Ayağını da kapkara, yüzümde batır oldu. Dağı biraz şaştırmay tursalar o. Балдар үчүн коюлган эртөштүк спектакли байыртан айтылып келаткан эпостун негизинде даярдалгандыктан, андагы каармандар менен алардын баштан өткөргөн кызыктуу окуялары баштан аяк чагылдырылды. Ой, балам, жердин жаманы болбойт. Баарыбыз тең чарчанып, чалып, эс алалы беле. 8-чи күнүндө кубаныш жолунда Элеман байдын кенже уулу, айткандан айтпаган намыскөй. Ер жүрөк төштүктүн каардуу күч менен кармашып, 7 жыл жер алдына түшүп кетиши, ал жерде укмуштуу касиеттерге эгедер жардамчыларды таап, бир топ айбанаттар менен дос болушу жана жескемпир көктө ажыдаар баш болгон түрдүү душмандарды жеңип, жер үстүнө чыгышы жаш көрүүчүлөрдү кайдыгер калтырган жок. Жер алдына келгенден бери түшүп, бир бийтурам кайда келген. Көктөр деген тимөс. Жумоктогу зор күрөштө төштүккө дос болгон айбанаттардын жана төрт мамыттын ролу чоң. Маселен, Чалгуйрук баатыр минген аткан эмес, төштүктүн досу кеңешчиси. Анын адамча сүйлөшү байыркы тотемдик түшүнүктөн калган. Ал эми төштүктүн жубайы Кенжекенин образы аялдардын бардык жакшы касиеттерин типтештирип иштеп чыккан жандуу образ. Ал ашкан сулуу жана акылдуу жар. Дал ушул каармандарды балдарга кызыктуу баяндап, спектаклге айландыруу талбаган мээнет менен бир топ убакытты талап кылган. Пьесаны акын жана драматург Алтынай Темирова жазган. Эр төштүк эпосу биринчи жолу балдар үчүн коюлуп атат. Муну атайын балдарга ылайык деп жазып чыктым да. Анткени мурунку жазылган пьесалардын баары башкача экен. Чоңдорго ылайык экен да. Анан биз бул жерден балдардын фантазиясын, балдарга өрнөк болуп турган жактарын карап, алардын жомокко, өзүнө болгон ишенимдерин арттыруу үчүн балдарды кандайдыр бир жакшы нерселерге чыктандырган спектакль болсун үчүн кайрадан жазып чыктым. Андай болсо аман тур. Алтын башка эмне келбейт. Атамдын өгөөсүн алып келбесем көңүлү кирдейт. Спектаклде жылан куурчактар эле ойнотулбастан актёрлор жандуу планда да роль жаратышты. Башкы каарман эр төштүктүн образын актёр Азат Байбеков жаратты. Анын айтымында төштүк үчүн сахнада 3 башка куурчак даярдалган. Эр төштүктүн башындагы көрүнүшү. Эр төштүк эң алгачкы баягы төштүк кези десек жаңылышпайбыз. Ушул учурунда курчак ойнолуп башталат дагы, анын эң аягында баягы эр төштүк деп аталып, баатыр аталып калганда мына ушундай көлөмдөгү курчак болот да. Мен жер алдан чыккандан кийинки төштүк ушул да. Бардыгындыкы ушундай салмактуу курчактар, өзгөчө курчактар. Мисалы мынакей бул Быйты Кытай ханынын кызы. Бул жерде актёрлорубуз бир гана роль менен чектелбестен, бир актёр бир 2-3 ролдо да ойноп кеткен учурларыбыз бар да. Бул баягы Уйчу Тастын образында да, эр төштүк бул образда да ойноп чыккан жерлери бар. Киз балта курудуга басып, киз балтага айтып дөңгөштү жарсын. Эр төштүк спектаклинин сүрөтчү коюучусу Жумгалбек Бейшебаев болсо, музыкасын Александр Юртаев жазган. Ал эми чыгарманы эл артисти Нурлан Асанбеков сахналаштырган. Атайын биз мындай жакшы мындай эмелерге профессионалдуу мыкты адистерге мындай кайрылганбыз да. Бүт кыргыз группа 14 актёрлор катышып атат ушул спектаклде. Анан эмне десем, Кудай буйруса ушу жаңы сезонду ушул спектакль менен ачабыз. Азыр болсо бул бизге өзүбүзгө мындай экзамен деп айтсак болот. Кана балдар, силерди дагы көтөрөбүз биздин театрга келгиле. Спектаклди жаңыдан сахнага алып чыккан чыгармачыл топ бул эмгек балдарды баамчылдыкка, мекенчилдикке жана айкөлдүккө үйрөтөт дешет. Бул чыгармада мен жескемпирди ойнодум. Жескемпирди чындыгында ойнош
biraz kıyınırak oldu. Ben özüm zaman oluttu, onday orbasırıktı, roller kışına köp oynatçım. Aziz Kemper'de özüm için de canlılık oldu desem olup. Töştükte ala turgan köp nerse var negizi. Batırçılığı, janakınday, kuyun mamıt, jertin şarmap. Oşonun barı, bu oycu gürtü, görö göç, görö bilgendik. Şu can dünyasının tınşoğu degen manide, oşol üç nerseni çaldırgan töştükte. Oşol nerse ar bir adamdın jürögünde boluş gerek degen manide görü. Ağa, jer üstüne çırp tüj oldayt. Ben jer üstünde jasagan adamdın. Эр төштүк кара сөз түрүндө элдик жомок катары кыргыздардан тышкары казак, башкыр, азери, алтай, татар элдеринде да айтылат. Ал эми кыргыздарда монументтүү баатырдык ыр дастанга өсүп жеткен. Эр төштүктү 1869 жылы окумуштуу Василий Радлов алгач ирет кагазга түшүргөн. Максат Жангазиев, Азиз Самарбеков, Азаттык, Бишкек.